Саламатсыңарбы, урматтуу туугандар! Көптөн бери көрүшө элекпиз. Амандыкта, тынччылыкта, жакшы жүрөсүңөр деген пикирдемин. Мен мындай кыскача чыгып, өз пикирим менен бөлүшүп коеюн дедим бир маселе боюнча. Ал маселе Эдил Байсалов тууралуу, азыркы өкмөттүн вице премьери. Мындан ушул канча бир жума мурун журналист суроо салып калды: «Эдил Байсалов тууралуу пикириңиз кандай? Жогорку Кеңеш чечим кабыл алды, баардык депутаттар добуш берди, Эдил Байсалов кызматтан кетсин деп. Бирок ал кызматтан кетеби, кетпейби, кандай деп ойлойсуз?» — депчи. Анан өз пикиримди айткам. Ошондон кийин айрым сабаттуулар, тырмакчада, айрым богоздор абдан абдан оозго алгыс сөздөрдү айтып, «Кокуй Медералиевди Эдил Байсалов коркутуп алыптыр, кокуй Медералиев дагы, кудай анын бетин ары кылсын», жанагы жаман жат сөз менен атап, ал дагы ошондой экен, дагы, дагы, дагы башка сөздөрдү айтып кошоматтанып атат, дагы бир эмне деген ыплас сөздөрдү айтылып атат да. Эми буга саясатчы болгондон кийин тери адамдыкы калың болуш керек, көңүл бурбаш керек, токтоо болуш керек, сабырдуу болуш керек. Булар баардыгы теоретикалык форматта түшүнүктүү нерсе. Бирок адамсың да, чындыкка жатпаган нерсе болсо, тактоо иретинде айтып коеюн дедим. Мен эмне үчүн Эдил Байсалов тууралуу туура пикир айтууга мындай мажбур болдум? Себеп дегенде, маселе Эдил Байсалов жөнүндө эмес, маселе адилеттүүлүк жөнүндө. Маселе Эдил Байсалов жөнүндө эмес, маселе чындык же чындыкка жакыныраак нерсе жөнүндө. Маселен, бүгүнкү күндө карап көрүңүздөр, Эдил Байсаловду тепкилеген, сөккөн бешиктеги Бешикбайдан тартып 90догу Токсонбайга чейин, Жогорку Кеңештин дагы дээрлик көпчүлүгү. Албетте, бул ар бир жарандын өзүнүн жеке пикири. Кээ бир учурларда, дээрлик учурларда Эдил Байсалов өзү дагы ошого жем таштап атат, эмоционалдуулук алдырып, дагы башка жагдайлар менен. Өкмөттүн бир топ ката иштери бар, баардык башка жагдайлар топтолгондо, айрым учурларда, көбүнчө учурларда өзү повод берип атат деп айтсак болот. Анан эми карап көрүңүздөр, мисалы үчүн, мен анын мамлекеттик кызматчы инсан катары кайсы сапаттарын ойлодум. Маселен, карап көрсөк, коррупцияга катышканбы? Мамлекеттен тендер аркылуу бир коррупциялык жол менен мамлекеттин мал мүлкүн талап тонодубу? Жок. Кредит өзүнө алдыбы? Жок. Мамлекеттик менчиктештирүү программага катышып байыдыбы? Жок. Бала чакасын байыттыбы? Карап көрсөң, ачык источниктерде жок. Азыркы баатыр болуп, Эдил Байсаловду оозго алгыс сөздөр менен алып, кошоматчы деп аткандар, азыркы бийликтин тушунда Эдил Байсалов өкмөттүн өкүлү, өкмөттүн программасын жүзөгө ашыруу максатында ал башкача боло албайт. Ал эми мурунку тарыхын карап көрөйлүчү. Аскар Акаевке көпчүлүк саясаттар унчукпай, тынч оокатым кылайын деп жүргөндө, Эдил Байсалов каршы чыккан. Курманбек Салиевич Бакиев мен деген саясатчылардын канатын кайрып атканда, так ошол Эдил Байсалов өзүнүн пикирин айтып, митингдерди кылып, площадьте бекем турган. Ага эмне деген гана кызматтарды сунуштаган эмес, менин билишимче. Рысбек Акматбаев маркум ошого каршы чыккан. Анан кийин кол салуу да болгон, башына арматура менен жеп, акыры айласыз аргазы кеткенинен чет мамлекетке чыгууга аргасыз болгон. Алмазбек Шаршенович Атамбаев, Сапар Исаковдордун бир топ, Сапар Исаковдун жана музейге байланыш алган Лиглас, башка маселелерин көтөрүп чыккан коркпостон. Демек, бул эмнени билдирет? Эдил Байсаловдун өткүрлүгү, өзүнүн бир позициясын кармангандыгы, эки тарапка ойнобогондугу, жада калса өлүм башында турса да коркпогондугун билдирет. Рысбек Акматбаев ошол убакта мен дегендер унчукпай, Рысбек Акматбаевдин, маркумдун атын эстегенде шымын булгап койчу, не то что ага каршы чыккыдай. Азыркы кээ бир баатырлар комментарий калтырып атпайбы, мен ошолорго кайрылып атам. Эдил Байсалов ошондо коркпостон, биз жаш студент элек, бүт көргөнбүз, телевидение, телеканал, телетрансляциялар, интернеттен бүт көрсөңөр болот, митингке каршы чыккан. Курманбек Бакиев Салиевичке каршы чыккан. Бул өмүр бою оппозицияда жүргөн. Мына кечээ якында эле бийликке келип, и то бийликке келгенде, бийликтин мүчөсү болгондон кийин ал каршы чыга албайт да. Мүмкүн, ичинен. Ызырынып, тиешелүүлөрдү каккылап, сөккүлөп аткандыр. А бирок публикалык форматта өкмөттүн планын, программасын жүзөгө ашыруу командный игрок болушу керек. Маселен, карап көргүлө, ошол Эдил Байсаловдой эле салыштырмалуу вице премьер бар, Адылбек мырза, ким эле фамилиясы, Касымалиев. Акаевдин убагында да иштеди, Бакиевдин убагында да иштеди, Атамбаевдин убагында иштеди, Темир Сариев премьер министр болгондо да иштеди, бардык бийликтерде иштеди. Унчукпайт, тымтырс. Эдил Байсалов менен экөөнү салыштырып болбойт. Мисалы үчүн, Эдил Байсалов азыркы бүт өкмөттүн громоотводу болуп атат. Бүт таштар ыргытылса, ошол Эдил Байсаловго ыргытылып атат. Эми, урматтуу туугандар, айтайын дегеним, Эдил Байсалов мага дос эмес, мага тууган эмес, аласа бересем жакындыгым да жок. Мен болгону адилеттүүлүктү көрүп туруп, ошону айтып коюуну туура көрдүм. Урматтуу туугандар, Эдил Байсалов менен аласа береси болуп, кандайдыр бир материалдык кызыкчылыктар эч кандай менде андай жок. Просто адилеттүүлүк үчүн байкап, карап туруп айтышка туура келет экен. Мисалы үчүн, өткөнкү Мадумаровдун маселеси боюнча мен дагы айтып койдум, белдүү, белгилүү, кыргызга жакшы жагынан таанылган саясатчы деп. Эмне, эми мен Мадумаровдун кошоматчысы болуп каламбы же Мадумаровдон материалдык чыгымдарды аламбы? Алиев Медербек, урматтуу туугандар жана туугандар, достор, тырмакчадагылар, дайыма өзүнүн чындыгы бар, бирөөгө жетеленме эмес, өзүнүн пикири бар. Эдил Байсаловго канча депутаттар каршы чыкса, коллегаларым, алардын өз пикирлери. Мен аларды тигил же бул деп милдеттендире албайм, бирок мен өз пикиримди айта алам. Мен деле унчукпай, бармак басты, көз кысты кылып, жамандай берсинчи, элге жаманаттуу болуп эмне кылам? Эдил Байсаловду и так азыр коомдун дээрлик көпчүлүгү жаман көрүп атат деп унчукпай кое берсем болот беле? Болот эле. Жарашат беле? Жарашат эле. А бирок көкүрөгүңдөгү сен билген чындык, сен билген адилеттүүлүктү баягы тыя албайт экенсиң да. Журналист суроо салды, жооп берип койдум. Дагы деле ошондой пикирдемин. Ал кишинин бекем позициясы бар, принципиалдуулугу бар, аны далилдеген. Желкесинде кырчылдаган кылыч турса дагы, тайманбастан ачык күрөшкөн жигит. Ошол, урматтуу туугандар, баягы өзү көп нерселерге терс комментарийлер, баягы саясий каршылаштарың, атайын группалар карама каршы жазат да. Ар бир саясатчыгачы, көрүнүктүү саясатчыга көп учурда көз жазында калтырып, унчукпай келем. Бирок кээ бир учурларда өтө аша чаап кеткенде ушундайларды айтышка туура келет. Ошон үчүн, урматтуу агайын туугандар, баардыгыңыздарга ден соолук каалайм, аманчылык каалайм. Оорубагыла, аманчылыкта болгула.